Kийинки суроо менин өзүмдүн менеджерим ала бер дейт. Бирок мен иштеген объекттин менеджерлерине көрсөтпө дейт. Бул кандай болуп калат? Эми кээ бир нерселерге бар, өтө деле ой жүгүртүүнүн деле кереги жок. Мындай эле түшүнүп алса болот. Кандай болуп калат? Мисалы 10 кишинин 100 000 сомдон акча топтошду айталы, бир ишкана ачалы, бир кафе деп айталы, эң жөнөкөй мисал келтирели. Кафе ачты 400 000 сомго. Анан 4 кишinin bir kişisi geldi дагы, шеф поварсыз сиз. Тетиги ачамча бир эки чукулардан беттен күнүн ала кете бер. Бирок тиги мен 3 шеригиме көрсөтпө десе. Ошол кандай боло береби? Болбойт албетте, арам да. Ошон үчүн ким ала бер десе, ошонун өзүнүн мүлкүнөн алсаңыз болот. Калгандарынын атынан бирөө-бирөөгө жооп бербейт эч качан. Мисалы келип алып эле көчөдө кетип атасыз, мына тамга кир дагы, бирден 100 кою бар экен, бир коюн алып кете бер. Мен айтып койдум. Алып кет. Мен айтып атам, алып кете бер. Айтып койдум деп да айтпайт. Мен айтып атам, алып кете бер, сиз алып кете бересиз, алып кете бербейсиз да. Ал ээси болсо алып кетесиз, ээси болбосо алып кете албайсыз. Бул арам. Бирөөнүн кыпындай кичинекей нерсеси да арам. Керек болсо Хасан Басри рахматуллахи алейх Рабия деген энебизге ушинтип айткан экен. Чырак менен өтүп кетип атканда бир чыракты көрө калып, пайдаланып кийим токуп атканда, кошуналардын чырактары ошо тийип калган учурда тиге калам ошол жарыкка пайдаланып. Ушул туурабы десе, башкаларга ой боло берет, бирок сага болбойт деген экен такыбалыкка. Карабайсызбы? Бирөөнүн жарыгы болбосо көчөдө эле кетип аткан жарык болчу ал. Ошондой эле Умар ибн Абдулазиз, эмне деген кишилер булар? Баягы бирөө конокко келип, мен сиз менен сүйлөшөйүн дедим эле десе, келе кой деп туруп, ал чыракты өчүрүп, кайра өзү башка бир чыракты күйгүзөт. Анан сурайт го, эмнеге тигини өчүрдүңүз, күйүп турган эле чыракты? Анан кайра башка чырак күйгүзүп атасыз десе, мамлекеттик иштерди сүйлөшкөндө мамлекеттин чырагын колдоном. Азыр мени менен сүйлөшүп атасыз, демек мен өзүмдүн чырагымды коюшум керек дейт. Аны сага көрбөйсүзбү? Болбосо боло берет эле, жалпы эл иштеп атат, мамлекеттин отурат, ара чорото муну менен деле кой сүйлөшүп коеюн, кайра тигил ишти улантып берем дейт элек да, көпчүлүгүбүз. Жок, бул киши этияттанып атат ошол нерсе да. Мамлекеттин мүлкү бирөөнүн эле эмес, керек болсо мамлекеттин мүлкүнүн бир кыпындай жерине мен зыянымды тийгизбейин деген падыша болгон да. Ошон үчүн 5-халиф деген атка ээ болгон, каршылар койлорго тийбей калган. Талааларга дандарды септирген. Жанагы куштар ачка калбасын, ошолорду жеп турсун деп. Ушунчалык деңгээлде мусулманчылыктын иш чарасын, зекет маселелерди өнүгүү жагын аябай өнүктүргөн, ушунчалык береке болгон, каршылар койлорго тийбей, токчулук мал. Кыргыздар айтып коет, койдун үстүнө бөдөнө жумурткалаптыр деп коет. Кээде окуялар болуп калат, ошону түп түшүнүп алгандар да бар. Койдун үстүнө качан бөдөнө жумурткалайт болду экен деп. Бул деген сөз токчулук деген сөз. Эч кимге тийишпей калат деген сөз.